Саламатсыңар балдар. Бүгін біз судағы коопсуз жүрүм-турум тууралуу сүйлөшөбүз. Жай келгенде дээрлик бардыгыбызга суга түшүп эс алуу жагат. Бирок біз өзүбүздүн коопсуздугубуз тууралуу дагы унутпашыбыз керек. Ошондуктан бул сабактын алкагында силер төмөнкүлөрдү биле аласыңар. Суга түшкөндө кантип жакшы эс алып, ооруп калбоо керек. Эгерде буттар карыша баштаса, эмне кылуу керек? Кайыкта кантип коопсуз жүрүүгө болот? Чөгүп бара жаткан адамга кантип жардам берүү керек? Коопсуз эс алуу жана сууга түшүү үчүн силердин жаныңарда чоң адам болууга тийиш экендигин эсиңерден чыгарбагыла. Сууга түшүү үчүн силер жакшы билген коопсуз атайы бөлүнгөн жерлерди тандашыңар керек. Эсиңерде болсун, эгерде ысык күндө салкын суудан чыкпай узак убакытка жүрө берсеңер, үшүп ооруп калышыңар мүмкүн. Муздак суудан карышуу келип чыгышы ыктымал. Эгерде силерде капыстан карышуу пайда болсо, дүрбөлөңгө түшпөгүлө. Терең дем алгыла жана карышкан бутту же колду укалаганча жээкке чыгууга аракеттенгиле. Эгерде сууда сүзгөндө билбесеңер, анда жээкке жакын жерге түшкүлө. Башкалар менен сууга түшүп жатканда тамашалап дагы бирөөнү чөктүрбөгүлө. Үйлөмө матрас, тегерек баллон, катамаран же кайык менен жээктен алыс сүзбөгүлө. Жалгыз сүзүү кооптуу. Капыстан кулап кетишиңер же кайык катамаранды көмкөрүп алышыңар мүмкүн. Чоңдор менен бирге сүзгөн коопсуз. Кайыкка бутту төшөлгөн тактайдын ортосуна коюп жана аны кыймылдатпастан бирден түшүү керек. Кайык жана катамаран жүрүп бара жаткан учурда орун алмаштырууга, бортко отуруп алууга же чүңкүүгө болбойт. Эгерде чөгүп бара жаткан адамды көрсөңөр, аны суудан алып чыгуу үчүн чоң адамдарды жардамга чакыргыла. Мүмкүн болсо куткаруучу тегерекчени арканды ыргытсаңар болот. Күнгө ашыкча күйүү ден соолугуңарга зыяндуу. Бул учурда денеңер күйүп, күн соккусуна кабылышыңар мүмкүн. Балдар эс алуу силер үчүн пайдалуу жана көп кубаныч алып келиши үчүн суудагы коопсуз жүрүм-турум эрежелерин эсиңерден чыгарбагыла. Кийинки сабактарда көрүшкөнчө аман болгула.